Кара Суу шаарынан аябай сонун жаңылык. Баш кепек болуп жүргөн досуңарга жөнөтүп койгула. Эмнеге? Бул шампундан иштете турган болсоңуз, кебекти аябай сонун жоготот экен. Өтө деле арзан нерселерди. Ушундай ысыкта эмне керек сизге? Анар Фрешти ичип коюп. 85-чи ворота экен. Ошол Кара Суу базарында иштеп жүргөн акелер өздөрү билишет. Ушул жерден киргениңизде түздөн түз эч канча баспайсыз. Мынау оң жакта биринчи катар болуп калат. Дагы кичине жүрсөңүз, 5-10 кадам жүрсөңүз, экинчи катарга келесиз. Ушул жерден 20 метр жүрүп келгениңизде бүт баардык ушул нерселерди ушул жерден тапсаңыздар болот. 302-, дагы 304-күнчү контейнерде. Ошондуктан апаларга, эжелерге сөзсүз жөнөтүп койгула. Эмнеге? Бул жерде аялдардын нерселери көбүрөөк экен. Дагы бирдекени көрсөтөйүнбү? Мына карасаңыз, самын экен, өтө сонун экен. Бизде дагы эми хит даражасыга чыкты. Апаларыбыз билет, Россияда, башка башка жерлерде, бирок сапат кандайын билбейм. Бирок биздин Кыргызстанда Кытайдан өзүбүзгө келген үчүн аябай сонун. Турбо чистка кыла турган, башка жерде 500-600 сом болсо керек, бирок бизде 120 сомдон. Өтө жакшы да, бизде көп. Ушул эже, муну эжелерибизге ачып бериңиз. Сиз издеп жүргөн ушул витамин Д ушул жерде да бар экен. Эжелерге роса айта Мына. турган нерсе экен да. Умывашкасы бар, умывашкасы бар, сывороткасы бар, мынандай немеси бар, тонери бар, креми бар. Өтө жакшы Мына. экен. Вокруг глаз баарысы биздики 600 сом, алтыта предмет. Баардыгы эсептегенде 100 сомдон туура келип калат экен. Бул не только бетиге, бул для тела кылып иштетсең боло берет. Азыр күндүз ысыгы да. Сонун экен да. Ооба, мыналары спрейлер, көрсөтүң. А, булар спрей, э? Ооба, бетке чачып алат. Өтө сонун Анан бетти экен, э? мындай намлантырып, Карасаңыз. влажный кылып, Өтө бетти сонун жалтыратып экен. коет кытайларга окшоп. А Анан силерде азыр мына интернетте популярный болгон мынандайыбыз бар. Мына имбирный. Бир жактан алсаң, сапаттуу и арзан да. Колдонуп көргөнү, биринчи пробнигини беребиз. Пробнигини ар жерде пробнигини берет, анан колдонуп көрүп, жакса, башыңызга алып, кеңири заказ берсеңер боло берет. Булардын перхоть кылбайт, э? Жок, кылбайт. Бул наоборот от перхоти болуп эсептенет. Булардын мынандай неме, сапаты эм жакшы, мындай коюу болот, көрүп атасызбы, коюу болот мындай. Полностью набор Набор кылып. кылып алса, келиндерге, подаркаларга, мына айттарга берсе, сонун подарок деп Дагы, ойлойм. ооба. Анан ошо романтикте дагы башка модели, мынандай модели дагы бар. Сиз кандайын издеп жүрдүңүз, эже? Ушул жерде сиз издеп жүргөн баардык шампундар ушул жерде бар экен да. Мына азыр хитке чыккан, продажага чыккан популярный мына шампунубуз мына болуп атат. 100 коробка, 100 коробкага келет, түгөнүп кетет. Жакын күндөрдө айт майрам болуп калат. Сиңдиңизге подарка кылсаңыз, мунун ичинде эмне бар? Тарак бар экен да. Подарка кылсаңыз, аябай сонун сүйүнүп калат да. Өтө сонун жаңылык экен. Мындай сепсеңиз, суу чыгат экен. Дагы бизде оптом кызматыбыз бар. Оптомго өтө деле арзан кылып беребиз, как завод ценасында кылып беребиз. Оптом алам, башка жерде сатышым керек десеңиз, ошол номерге кайрылсаңыздар, сонун баада кылып берет. 85тен кирип келгениңизде экинчи катар, өзү негизи төртүнчү катар. Ушул жерден 20 метр басып келгениңизде бул жерде отдельный местосы. Жокко табылбай калдым десеңиз, бул жерде детский катарда отурат. Башка шампунь менен мынау шампундун айырмасы өзүңүз билсеңиз, эми тандоо ар дайым сизде, тандоодон адашпаңыз. Ошон үчүн ушул видеого лайк басып, эжелерге жөнөтүп койгула.